Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Каар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күн 15 август 2023 жылы. Биз дагы Ноокат шаарынан сиздерге курстарды тааныштырабыз. Бизге көптөгөн көрөрмандарым курс тартып бер деди. Кыйладан бери курс тартып эле элек. Ошол жерден маалымат алабыз. Бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Бүгүн Ноокат шаарында курс канча болду экен, канчадан экен, ошол жерден маалымат алабыз. Кеттик анда. Урматтуу туугандар, биз азыр биринчи эле Кыргызстан банкка келдик. Кыргызстан банкта 88 сом доллар, 95 сом 50 тиын евро. Бул жерде 0,885 экен рубль. Урматтуу туугандар, караңыздар, рубль сал түшүп кетти. Караңыз, көрдүңүздөрбү? Кыргызстан банкта ошондой. Урматтуу туугандар, мына Дос Кредит банкта күчтүү экен, караңыздар. Көрдүңүздөрбү? 89 сом экен. 0,89 экен. Бул жерде 1000 рубль 890 сом пул болот экен. Урматтуу туугандар, Азия банкта рубль көтөрүлдү, сүйүнчү бериңиздер. 88 сом доллар, 95 сом 80 тиын евро, 0,90 болуп калды бул жердечи, караңыздар, рубль көтөрүлдү, туугандар, Азия банкта. Урматтуу туугандар, биз азыр Бакай банкка келдик. Бакай банкта 88 сом доллар, 96 сом евро, 0,85 экен бул жердечи рубль. Урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, биз азыр Финка банкка келдик. Финка банкта 88 сом доллар, 95 сом 70 евро, 0,85 экен бул жерде рубль. Караңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Көпчүлүктөр суроо боюнча дагы көтөрсө, дагы тартабыз, албетте көрөбүз. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайбыз. Ноокат шаарынан баарыңыздарга жалынды салам. Салам алейкум, рахматуллахи баракатух. Өзүбүздүн атыбыздан жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан сиздерди жакшы не кылабыз. Сыйлай жана урматтайбыз. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Кеттик анда.